Кыргызнефтегаз управление оператор. Мынакей, главный входубуз бул жерде. Мынакей, дезсредстволорду ороп, могул жерде бинттерди, эме, марлини ороп туруп, мынакей, азыр суу дезсредство менен бир күндө төрт беш жолудан техничкаларыбыз ушу обработкаларын кылып атат. Аларга дагы түшүү иштери аябай катуу жүргөн. Бул жерде охранабыз, мынакей, кирген адамдарга толук түшүндүрүп берет. Ачып койсоң, кирген адам, мынакей, бул жерде сразу таза абал, өзүңдү сактайсың деп жазып койгонбуз. Антисептиктер бар. Бир күндө эртең менен келип сразу куюп турабыз, кечке чейин түгөбөйт. Бул түгөгөн сайын жаңылап куюп турабыз баардыгын антисептикти. Вот, мынакей, колду обработка кылып кирип кетишет. Мына, бул жерге да жазылган: маска, маскасыз эч ким кирбейт. Тазаланып, түшүндүрүү иштери боюнча иштегендердин баардыгы эртең менен эме келишкенде баарына уже түшүндүрүлүү жүрүлгөн. Дезсредстволор бир күндө үч жолудан полубуз арчылат. Ар бир эменин, эшиктердин могу кармагыч туткучтары баардыгы, мына, көрүп турасыздар, оролгон. Булар тынбастан дезсредство менен обработка болуп турулат. Столдун үстүлөрү арчылып турат дезсредство менен, 0,0 двухпроцентный. Столдун үстү тазаланат, перчаткилер берилген. Анан андан тышкары ошо түшүндүрүү иштерин айтканбыз: кайнак сууну тез тез ичип тургула, туздуу суу менен тамактарыңарды чайкагыла деп. Анан ажатканага киргенде тоже дезсредстволорубуз коюлган, кир самын, хозяйственный кир самындар коюлган, колуңарды жуугула деп. Алар ошо кирген сайын ошо колдорун тазалап, жууп турушат. Андан тышкары бизден автотранспортторубуз бар. Наркы чоң жолдо хотундан киргенде ар бир машинаны, кирген машиналардын баллондорун, сырттарын тазалап, анан киргизебиз. Анан эми биздин подразделениеде Утуту деген жерибиз бар, основной ошол жерден чыгат да эмелерибиз, транспортторубуз. Ал жерден чыгып келатканда ар бир водитель өзүнүн машинасынын ичин обработка кылып, тазалап, андан кийин чыгат да. Ал жерден биз жака келген чейин расстояние бар үчүн ар бир кирген машинанын баллондорун биз тазалап киргизип атабыз. Эми колдон келишинче дисциплинаны аябай катуу сактап атабыз, обработка аябай катуу болуп атат. Дезсредстволор азыр жетиштүү, антисептикаларыбыз бар. Маскалар болсо, конечно, аптекаларда жок болуп калды маскалар, но монтип эме, многоразовый эмелерден, марлилерден, моундай чыт материалдардан тигип, өзүбүздү өзүбүз ушинтип камсыздап, сактаганга аракет кылып атабыз колдон келишинче. В открытом акционерном обществе «Кыргызнефтегаз» в связи с ситуацией с коронавирусной инфекцией были приняты следующие меры. Создан оперативный штаб по противодействию распространению коронавирусной инфекции на территории открытого акционерного общества «Кыргызнефтегаз». Выданы протокольные поручения правления и штаба по противодействию коронавирусной инфекции на территории «Кыргызнефтегаз». Запрещен свободный доступ на территорию «Кыргызнефтегаза» посторонних лиц. На пунктах пропуска установлены приборы для обработки рук. Введен режим строгой носки медицинских масок. Проводятся постоянно работы по дезинфекции контактных поверхностей и помещений общего пользования, а также автотранспорта. Запрещены массовые скопления сотрудников. Вывешены памятки, инструкции по недопущению заражений и распространению коронавирусной инфекции, а также вывешены номера горячей линии для обращения сотрудников.